Уважаемые депутаты, закон о тишине имеется во многих странах. У нас в Кыргызстане есть правила соблюдения тишины, но они в основном работают днем. Ночью милиция выезжает на место, но они говорят: «Мы не можем применить какую-либо меру ответственности, наказать кого-то». Если какой-нибудь караоке, бар, или сосед очень громко поет в 2 ночи, или той какой-то мешает людям спать. Действительно, у милиции нет таких полномочий, и не было полномочий. Сейчас эти полномочия за санитарно-эпидемиологической службой. Они работают в основном только днем. И то им нужно выписать предписание, выехать на проверку. Пока они это сделают, очень много времени проходит. Очень много горожан в Бишкеке, я думаю, и в Оше, обеспокоены тем, что в последнее время, в последние годы у нас не соблюдается тишина ночью. Ночью многие люди хотят и должны спать. Особенно те, у кого есть дети. Престарелые, пожилые люди тоже требуют ночью тишины. Но, к сожалению, с развитием города, городов, сел, в ночное время у нас работают бары, рестораны и очень громко шумят. Хотя они могут использовать у себя шумоподавляющие материалы и работать спокойно, но не хотят вкладываться в это деньги. Более того, некоторые жильцы домов, многоквартирных домов, считают, что они у себя в квартире могут делать, что хотят. Шуметь, проводить тои там в 3 ночи, кричать. Но это мешает спать тем же жильцам. Ночью должны люди спать, уважаемые депутаты. Сейчас уже доказано, что если человек ночью не поспит, это очень плохо влияет на его здоровье. Вот в Китае, Казахстане, России, в других странах мира уже такой закон есть. Поэтому я инициирую этот законопроект по многочисленным просьбам избирателей. Я думаю, что и от вас, и к вам поступают такие же обращения. Люди просят, чтобы такой закон был. У меня большая просьба, уважаемые депутаты, в первом чтении поддержать концепцию, ко второму чтению уже я буду учитывать ваши предложения, совместно уже доработаем этот законопроект. Урматтуу депутаттар, сураныч концепцияны колдоп бериңиз, колдоп бериңиз. Экинчи окууда биз чогуу ошону иштетип чыгабыз. Эми чынында шаарда бир топ эле жарандар кайрылып атышат, ошону күтүп атышат да. Жайкы айылдар келгенде мына караоке, клубтар тарсылдап түндө уктатпай жатышат да жарандарды. Анан жарандар нааразы болуп атышат да. Милицияны чакырышат, милиция кайрылууну карабайт экен. Себеби алардын ыйгарым укуктарга бул маселе кирбейт экен. Ошон үчүн бул мыйзамдар керек, урматтуу депутаттар. Тилекке каршы, өкмөт терс пикирин жазды да, терс заключение берди. Себеби 12 миллион сом оборудование керек деп атышат да, атайын ошол шумомерди алыш үчүн. Бирок биз дагы бир жолу санадык, электрондук шумомерди алыш үчүн ар бир районго 7 миллион сом керек экен. Эми азыр баалар арзандады да. Эми 7 миллион сом таба алат. Керек бул өтө. Урматтуу депутаттар, колдоп бериңиздерди суранат элем. Экинчи окууда чогуу иштетип чыгабыз. Рахмат. Рахмат. Доклад бүттү. Урматтуу депутаттар, 7 менен 8-ди карап атабыз. Аппарат таблону ачып коюңуздар. Эки маселеге суроо бере берсеңиздер болот, 7 менен 8-ге. Таблону ачыңыздар, аппарат. Суроо берүү үчүн Самаков Кубанычбек Карганбековичке берилет. Дастан Далабаевич, я полностью поддерживаю этот проект. Биздин Дарекедагы абдан көп жашоочулар кайрылат ушул маселе боюнча. Ошону менен бирге бир суроо. Ысык Көл областында ушул мыйзам кандай иштейт? Ысык Көл областында атайын эл ошол жака эс алганы барат. Туура, ошол эле клубтар, бар, караоке, алар түн ичинде дагы тарсылдап иштетип жатышат. Бирок өзүңүз билгенде, атайын азыр материал бар, ошону колдонсо, ошол шум чыкпайт да, иштей берет ушундай эле. Просто кичине вклад өзү кылыш керек да. Ысык Көл областынын экономикасын көтөргөн бирден бир жак ушул тармак да, билесиз. Ошого залакасы тийип калбайбы дейм да. Жок, таасирин тийгизбейт. Ушундай бул мыйзам чынында ар бир шаарда иштейт, шаарда, айылдабы болобу. Түшүндүм. Мен муну колдойм. Ошо менен бирге, Дастан Далабаевич, экинчи окууга ушул кафе ресторандардан тышкары дагы кечинде жүргөн жанагы авто мотоциклдарды, жанагы дарылдап терезени ачсаң катуу үн чыгарган выхлопной машинелердин үндөрүн дагы киргизсек болобу, ошого дагы тыюу салганга? Мага дагы ушундай. Абдан көп суранычтар именно ошол боюнча болот да. Азыр мына эшикте ысык, терезени ачышат, ошо жанагы трассалар менен мотоциклисттер кыйкыртып өкүртүп айдап жүрөт. Ушуну ушул жерге кошсок кандай болот? Мага дагы ушундай боюнча, ошол боюнча кайрылуулар келген. Биз анализ кылганда, ушул жерде Укук бузуулар кодексинде автохулиганство деген берене бар экен да. Чынында ошол менен ГАИ колдонсо, колдонуш керек, бирок колдонбой жатпайбы. Ошол жерде так эле жазылган, ошол атайын глушительдерди алганда кандай штраф, 15 000 сом штраф азыр. Бирок чынында мыйзам жакшы иштебей жатат да.